Кечээ сентябрда, 2019-жылы сентябрда, 16-сентябрда катуу уруш болду коңшулаш Тажикстан мамлекети менен. Ошондо ушунчалык кайгылуу окуялар болду, ошондо биз абдан кыйналдык да. Мугалим мен болуп иштегениме 10 жыл болду, бул жерде иштегениме. Анан мен өзүм башталгыч классмын да. Биз бирок өрт боюнча, баягыдай жол коопсуздугу боюнча, жер титиреген боюнча эле айтып беребиз да. А мына атышуу боюнча даже мен өзүм дагы билген эмесмин да. Анан кийин ошондо кыйналып калдык да, баардык балдарчы, баардыгы ар жака тарап тарап качып кетти да. Эме кылып, ушундай согуш кайра кайталанбаса деген ойдомун да. Эми ушу чек араны биз көчүп кетсек, биз азыр сактап турабыз да ушу чек араны, ушул жерде жашоочулар сактап турат. Эгер биз көчүп кетсек, тез эле тажиктер ээлеп алышат да ушу кыргыздардын жеринчи, ушу чек араны. Менин оюм, эми тезирээк чечип берсе деген ойдомун да. Чоңдорубуз эч кимге ушундай күндөрдү салбасын. Биз өтө кыйналганбыз да, ошол күнү эстегим дагы келбейт. Балдарым чалып, тезирээк келиң деди. Келсем, балдарым үйдө жок экен, баардыгы качып, жогору өйдө жака кетиптир. Аркасынан барып эми жетсек, балдарыма жетип, үстүбүздө катта чоң канал бар да, ошол каналдын алдына барып, балдарымды ошол жерге коопсуздуу жай деп, ошол жерге алып барып бекинип турдук. Каналдын ичинде суу бар эле. Балдарым ыйлап, катуу ок атышуу болгон үчүн каяктан чыкканын сезбей калдык. Баары жоктон эле ок атылып келе берди. Көчүп кетиш ой пикирге келип калды. Көп адамдар көчүп жөнөп жатат. Шуну менен биз катуу ойдо турабыз, бири бирибизди көчпө, көчпө деп. 16-сентябрь күнү кыргыз тажик арасында чек ара чечилбегендиги үчүн уруш чыгып, ошол жерде жарадар алдым. 16-сентябрь күнү 7:30дарда атышуу болду үйүмдүн алдында. Ошондо кызым кошуналар менен качып, бир сайда жашынып отурган жерибизден октун осколкалары тийди мойнума. Азыр эми абалым жакшы эле, бирок ошо колум кичине жаракат алган, мындай жаны жок да, өзүн көтөрбөйт, бирок кыймыл аракети бар, ооруду, ысык суукту сезет. Бизде Максат айылында делимитация, демаркация маселеси чечилбегендиктен, биздин айылыбызда жыл сайын жер талаш, суу талаш, жайыт, таштанды маселесинде бир топ чыр чатак, кыйынчылыктар, конфликттер болуп турат. Былтыр 2019-жылы 16-сентябрь күнү тажик кыргыз ортосунда такталбаган жерде тажик тараптан мыйзамсыз курулуш иштерин куруп, токтот дегенге карабастан токтотпостон атайын даярданышып, ушундай ок атышуу болуп кетти. Ошондо биздин жарандарыбыз эч кандай эмеге даяр болбогондуктан, баардыгы туш туш тарапка качып, жашоочуларыбыз башка айылдарга көчүп кеткенге мажбур болушту. Америка Кошмо Штатынын эл аралык өнүгүү агентствосунун USAID каржылоосунун астында Жарандык коомчулукту өнүктүрүү ассоциациясынын АРГО инновациялар үчүн өнөктөштүк P4I программасынын колдоосу менен Инсан эли коомдук фонду тарабынан жүргүзүлүп жаткан Элиттик аялдар тынчтык жана коопсуздук издейт долбоорунун алкагында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү жана жамааттык лидер аялдардын катышуусу менен конфликттик кырдаал учурунда алдын алуу маалымдоо системасы иштелип чыгып жана жергиликтүү кеңештин депутаттарынын тарабынан кабыл алынды. Мындан сырткары, чыр чатактар учурунда жабырланган аялдарга жана балдарга алгачкы жардам көргөзүү боюнча ачык сабактар жана ролдоштурулган оюндар өткөрүлдү.